Бабам бакай сүйгөн тилим, алоло палатоодо күйгөн тилим, ак калпагата журттун насибине, асмандан энч болуп тийген тилим. Ассалому алейкум достор, 23 сентябрь эне тил күнү. Андыктан баарыңарды майрамыңар менен куттуктайм. Билесиңерби, дүйнө жүзүндөгү элдерди улут катары тааныткан алардын тили. Демек биз да кыргыз тилибизди сактап, барда өнүктүрүүгө милдеттүүбүз. Анда назарыңарды достор тилибизди даңктаган кереметтүү ырларга бурсак. Дүйнөгө кеткен дүбүртү, атагын жайып кыргыздын, ардактап, барктап сактайбыз. Кыргыз тили, тили Чыңгыздын. Кылым сүрүп кыргыз тили, кызгалдактай гүлдөсүн, жайып тамыр бутактарын жашарчадай бүрдөсүн. Ишкананы кенен ээлеп, иш калаазда сайрасын, көчөлөрдү эркин басып, жарнактарды жайнасын. Бирге жүрсөм кыргыз тилин кадырлайм. Бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр жазам. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, кыргыз тилин сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Бакчалардан байыр алып, окуу жайда окулсун. Толуктардын өз тилинде токтомдору токулсун. Телеграф, телефондор сүйлөп турсун кыргызча. Ата журттун эне тили аралашсын турмушка. Жел биреген желегинде жетсин колу жылдызга. Тилиңе колдук кылам энем атам. Кечирген мен тарапта болсом катам. Сен сүйлөп, сен ырдаган ушул тилде кубулжуп мен да ырдап келе жатам. Менин тилим назик жана жугумдуу, ширинин ай шекер сөздүү даамдуу. Бабалардан калган сөздү уксаңар, таасирдүү да татынакай угумдуу. Тил барда дүйнөдө, бул ыйык ар бир улутка, кыямат кайын болсо да, кыргызым, кыргыздын тилин унутпа. Жогордагы ыр саптар ар бириңердин жүрөгүңөргө кубаныч алып келгени анык. Өзүм да сүйүнүп турам. Эми тилибиздин көнөргүс казынасы болгон макал каптарга кезекти беребиз. Өнөр алды кызыл тил, кызыл тилди сүйлөй бил. Ата сыйлаган абир табат, эне сыйлаган элге жагат. Сүйдүргөн да тил, бездирген да тил. Жакшы кыз жакка далкундуз. Жакшы уул асмандагы жылдыз. Тил душман акыл дос. Жакшы болмок өзүндөн, сылык болмок сөзүндөн. Тил жүрөктүн ачкычы. Адептүү бала ойлоп сүйлөйт, адепсиз бала оттоп сүйлөйт. Тил менин тууганым, тил менин душманым. Тил топчусуз ооз ачкысыз. Тил ташты жарат, таш жарбасы башты жарат. Тил албаган жаманга акыл сөздөн муш жакшы. Тилде сөөк жок, айбанда акыл жок. Тил баш жарат, жел таш жарат. Тилде бал, томат, ууда томат. Мынан алды кызыл тил. Алтын жумуш жыйнаган бай эмес, сөз билген адам бай. Тил жүрөктүн ачкычы. Илим менен билимге көпүрө. Тил көгөлөткөн адамды тил деп бил. Кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Маанайыңар жогорку деңгээлде деген үмүттөмүн. Азыр болсо баарыңарды патриоттук сезимдер тойготкон, өлкөбүздү даңазалаган ырды биргеликте ырдоого чакырам. Кыргызстан долордун мекени, сунук сулар көздөрү кендери, кылымдарга туй берип жашай бер, өсө бергин гүлдөгөн мекени. Асманды тиреген долору, ак булутту чандаган золору, жараткандын сулуулук бериптир, өсө бергин кызматым мекени. Кыргызстан, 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 кыргызстан,
Kocası gelgende şerekeni bilindi. Balaça çurkap şaspadı, kalaymandı başladı. Sekiz gecesi gelgende kuyup durgan çok boldu. Kırık ülü kırgız içinden mınday tentek çok boldu. Bir günü manas kabılan kırık bala zinav alıptır. Çoğaltaydın talağa çoğulup oyun salıptır. Kırık ülü kırgız baldarı kıyında boynup alıptır. Kıran manas içinde kızık oyun salıptır. Manas'ın oğlu Semetey arı balvan arı işer. Atasının artıkır at arıtıp cer çalıp. İt ağıtıp kuş salıp. Kızıl buğrulat minip kıl kuyruğun şart duyup. At ayabay mol cürüp. Ala tonu kıdırıp. Attanıp çıktı talastan. Ey! Жер шарындагы 6 миллиарддан ашык эл болжоо менен 6000 тилде сүйлөйт. 21-ci кылымдын аягына чейин тилдердин 40% жоголуп кетиши мүмкүн. Алардын арасында кыргыз тили да кирип калышы мүмкүн. Андыктан көбүрөөк сүйлөп, эски сөздөрдү колдонуп, тилибизди байыталы. Дагы бир жол майрамдар менен аман тургула.